Барыбызга белгилүү болгондой, мынакей кечээ күнү соц тармактарда, интернет булактарында өтө резонанстуу болуп маалымат жарыяланбадыбы? 5 мектеп, 2 чоң окуу жайы, анан 1 лицейди бомба бар деп окуу жайларын оцеплениега алдыңыздар да. Ошондон улам менде суроо пайда болуп атат да, бул мындай кандай десем, адаттагыдай көрүнүш болуп калды да, буга чейин да мындай окуялар болуп келген. Анан күндөн күнгө бул өсүп атат деп айтсак деле туура болот да. Ушул жөнүндө бир кандайдыр бир иш алып баратасыздарбы? Сурооңузга рахмат. Сиз айткандай кечээ күнү жалпыдан 52 мектеп жана башка ишканаларда бомба бар деген маалымат келип түшкөн. Бул маалыматтардын баардыгы электрондук почтага чыгып атат. Ал боюнча ички иштер министрлиги тарабынан иштер жүргүзүлүп, бир да маалымат такталган жок. Бул маалыматтар боюнча бул тергөө жагынан подследственность улуттук коопсуздук кызматында бизден материал чогултулуп, улуттук коопсуздук кызматына өткөрүлүп берилет. Териштирүү бары ошол орган тарабынан жүргүзүлөт да. Ал орган тарабынан иш алып барат деп ойлойм мен. Эркебек Жумабекович, айтсаңыз, мынакей буга чейин да айтып атпайбы, мындай болуп келген да, мен билишимче, мынакей 67 мектеп уже 3-чү жолу ушундай болуп атат да. Анан сиздерде маалымат бар да, эми такталган да буга чейин ошого эле окуучуларбы же ким ошентип чалып, ошондой туура эмес маалыматты берген деп аныкталганбы, аныкталган эмеспи? Туура эмес маалымат бергендер, бул материалды бул подследственность ГКМБныкы да. ГКМБ өткөрүп беребиз, ГКМБ иш алып барат. Бул заведомо ложное сообщение о актах терроризма. Последствия ГКМБ, мы этим не занимаемся, мы только обеспечиваем общественный порядок во время эвакуации этих школ, учреждений. А расследованием занимается ГКМБ. Ошондо туура түшүнөтөм, бул суроону ГКМБга беришим керек да? Туура? Ошондо мен туура түшүнөтөм, бул суроону ГКМБга беришибиз керекпи? Да, скажите. Да. А есть еще представитель ГКМБ? Жооп берсеңизчи. Заместитель председателя. Жооп берсеңиз ушул суроого. Буга чейин болуп келген. Туурабы? Буга чейин мен да бул маселени 1-2 жолу көтөргөнмүн. Себеби дегенде баягы адаттагы көрүнүш болбоштуктан биз аябай резонанстуу берип атпайбызбы маалыматты, мынакей мектепте бомба бар деп. Андан кийин ал жок деп аныкталгандан кийин ошол киши же болбосо ошол бала деп айтсак болот да, аныкталды, анан бул мындай жоопкерчиликке тартылат деп маалымат барбы ошондой? Айдайым көбүнчөсү электронный почтага келет да. Аккаунт жөнөткөн электронный почта. Россия же Украина территориясында болуп атат да. Эми ГКНБ ошону аныкталбаса, анда мен билбейм, о какой национальной безопасности может быть речь. Нет, вопрос... Ну вот вообще вам сейчас это так, да, это непозволительно так отвечать сейчас. Тем более заму председателя. Нет, там, я говорю же, аккаунты зарегистрированы на территории других стран. И по партнерским каналам работа проводится по выявлению этих владельцев. Ну хорошо, я сейчас же говорю же не о вчерашних же событиях. Я говорю, вот если на примере 67-ю школу взять, то это уже 3-й раз, когда эту школу вы оцепляете, эвакуировали, да, и вот по этим 2 случаям вы не выявляли, кто вот дает такую ложную информацию? Я до этого же говорю, эти информации приходят на электронную почту. Вот вы 67-ю школу... Нет, я поняла, электронную почту келип атат информация. Бирок аны аныктадыңыздарбы, таптыңыздарбы? Каяктан келип атат? Ал кишини табыш керек да, ким аркылуу келип атат деп. Аккаунт чет мамлекетте болуп атат, регистрациясы. По электронной почте приходит на этот. Электронная почта находится на территории другого государства. По партнерским каналам мы этот, как бы, партнерам передаем, чтобы они выявили, нам дали, чтобы мы могли провести работу. Вопрос вот в этом стоит, что... Бүгүнкү күнгө чейин анда аныкталган эмес турбайбы, туурабы? Бир дагы случай. Жок болуп атат да, аккаунт өзү табылбай атат. Ну, на самом деле, как вам обращаться по имени, отчеству? Как? По имени, отчеству, как вам обращаться? Айбек Асанович. Айбек Асанович, вы являетесь замом председателя, правильно? Да. Ну, я не знаю тогда, если мы не можем выявить такие элементарные вещи, да, то о какой, как говорится, национальной безопасности мы можем говорить? Ну, как бы сказать... Вы себя слышите со стороны? Не, я себя слышу, но я же говорю, по другим фактам, например, вопросов нету, не возникает. Людей мы находим, привлекаем, но этот на территории другого государства находится. И это проблема аккаунта однодневная. То есть ее зарегистрировали, скинули в какую-то школу и исчезли, нету этого аккаунта. Вопрос, проблема вот в этом возникает.
Ну ладно, не буду комментировать ГКМВ, я якобы себе проблем не искать. Хорошо.